İkinci stepen 90 gradusta derecede hazır. Sıraşına Türkiye'den operasyonu saç gerek. Barıp ne çatkandan kıynalat. Anan barıp barı öp köçürüyorum kısıp. Öp köşün eme kılıp biraz eme verip kaltır dedi öp köşün çürüklerin kısıp. Sırtından ne kılıp çürüyorum dedi bilmeyim hazırç. Baya kaçar ya. Ada şunu ben de stres. Dedi oy başka kent. Sırtından cürüyor etkisin çakşınan için. Balası üçün ne nege bu öte çok versekim. Balam üçün için. 14 жаштагы Жалымбек омуртканын кыш айуусу же сколиоз дарты менен жабыркап келет. Өспүрүм баланын кичинекей кезинде бул дартты билинбей, кийин гана сколиоз оорусу экени аныкталган. Жалымбектин ата-энеси бул мезгилге чейин укалуу аркылуу дарылантканы менен таасир берген эмес. Жалымбектин омурткасы 2 ай ичинде өзгөрүп 90 градуска чейин кышайып кеткен. Мындан улам ол турушу жана жатышы оорлогон. Мен ооруган 1-2 класста билинип баштады. Sen burun anca orucu mes. Sağ bir iki yıllardan beri ne kısıp oruç başladı. Bardı masaj alıp çördü. Bardı çaka varıp gördü. Çerden beri ben Türkiye'den gelen uğraştılar bardı. Şu $26 değişti. Biraz sonra kalırsa işte Türkiye'de. Şu hazır çatsam tutsam tal boru көп жатып койсом, жатып койсом орит. Өспүрүм баланын сөөгү тездик менен өсүп, омурткасы кыйшайып кетип жаткандыктан түрк дарыгерлери тез арада операция жасаш керектигин билдирген. Бул операция Түркияда 26,000 АКШ долларына жасалат. Бул каражатты аз убакыт ичинде чогултууда үй бүлөнүн мүмкүнчүлүгү жок. Бул ушу срочно операция жасабаса, эме болот экен, жүрөктөрүн кысып баштайт экен. Ошол себептен урматтуу кыргыз элимден жардам сурайм. 1 сом, 5 сом болсо дагы кайдыгер карабай топтоп берип топтолуп калар деген үмүттөбүз. $26,000 срочно тез арада дегендиктен бул каражат өзүбүздөн бир аз чыкпай жатат тез арада болгондуктан. Ошон үчүн кайрымдуу кыргыз элинен жардам сурайм. Көп ар кандай болот экен. Негизи биздики ушу кичинесинен эле баштап бир эме 1-чи класстан баштап билинди. Биз аны жөн эле билбей жүргөнбүз. 5-чи класска барганда 2019 жылы Сабырбек Жумабековго алып барганыбызда ушу сколиоз оорусу муну операция деди. Только Турцияда, Россияда кылат деди. Ага чейин ушу корсет, башка массаж лечениялар алып барып жүрдүк. Алар жардам бербеди. Кечээ Түркиядан келген врачтар айтышты $26,000 керек делет. Ушу операция кылыш керек деди. 2 этап менен. Биринчи асты жагын, кийин үстү жагын ийрейгендиги ылдамдыкта, тез ылдамдыкта ийрейип кетип атат да. Сколиоз оорусу омурткандын бир нече тегиздиктеги патологиялык ийрилиги. Сколиоздун себептери азырынча так белгисиз. Оору адамдын бала кезинен башталат. Мектеп окуучуларынын физикалык активдүүлүгүнүн жетишсиздиги, арка булчуңдарынын алсыздыгы туура эмес калыптанышында жаралат. Ал эми Жалымбектин сколиоз дарты туасы экенин апасы айтат. Өспүрүмдүкү 4-чү баскычка жетип кеткен. Жашы чоңойгондо билинген да. Ага чейин кичинесине жакшына болчу. Ушу 4-5 жыл өтүп кетти арада билгенден кийин деле. Массаж, башка лечение эч жардам бербеди. Ушул только операция жолу менен гана болот экен. Кандай гарантия, кепилдик берип атышат түрк? Кепилдик бербейбиз деди. Эми ал Алладан деди, биз болгон аракетибизди жасайбыз деп атышат. Канча тез болду, тезде эткиле, тезде чечим кабыл алып, тезде алып баргыла, тез аранын ичинде бул көбөйүп кете бериши мүмкүн. Мындай аркага токтобойт, көбөйсө көбөйөт, азайбайт деди да. Барып барып жүрөктөрүн кысып, кыйшайып басып, кыйшайганда дагы күчөп баштайт. Ушинтип өпкө жүрөктөрүн кысып, көпкөн кысканда жүрөккө нагрузка берет ушинтти да. Бул жаш үй бүлөнүн 5 баласы бар. Жалымбек үй бүлөдө эң улуусу. Жаш өспүрүм өзүнүн өмүрү жана келечеги үчүн кайрымдуу инсандардан каржылык колдоо күтөт. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттерге жана номерлерге байланышса болот. Абдымалик Базарбаев, Шахрух Иминжанов, Ош ТВ.